Заман кайда баратат, биз кайда баратабыз? Өзү биз ушул агымга каршы жүргөн эл экенбиз да. Кече сессияда депутаттар сүйлөп атат: «Эй, мектеп салыш керек, эй, садик салыш керек», — дейт. Эй, кудай, ушуларга түшүнбөй койдум такыр эле. Кудайга шүгүр, мектеп жетиштүү, садик жетиштүү, бизге түрмө жетишпейт. Түрмө, туурабы? Түрмө салыш керек да. Айланайын, өздөрү билет, эртели кеч ушул жерге келерин билишет, өздөрүнө условия түзүш керек да. Өзүнө күйбөгөн адам бирөөгө күйүп жыргатпайт, туурабы? Кыргыз айткан муну чын да. Мына 120 депутаттын 80и ушул жака келе тургандар да. Өздөрү батпай атканы аз келгенсип, дагы бир топ министрлерди ээрчитип алышат. Чын, бул түрмөдөн бул деген чоюлбайт экен да. Эмне кылабыз, туурабы? Түрмөнү чоңойтуш керек, салыш керек болчу. Дагы мен таң калганым, илгери түрмөгө камалган адам өкүнүп: «Ой, бекер кылган турбаймынбы, ии, адашкан турбаймынбы», — деп ыйлап кирчү эле түрмөгө. Азыркы кирип аткандарың тим эле кол булгалап, мактанып, ый деп, мындай кылып, тим эле «мен кандай кылып турмун» дегенсип, анан киришет экен. Айланайын, бул түрмөдө, айланайын, бул эмне деген эмес, просто беспредел болду калды да. Уруксат бекен, жолдош начальник? Иманкулов, каяктан келдиң, кантип келдиң бу жерге? Начальник түрмөнүн кабинети. Бияктан эле келдим, жолдош начальник. Сени ким киргизди бияка? Мени эч ким киргизген жок, мен постоянно эле ушул жактан кирем. Ой. Сизден мурдагы начальникке деле ушул жактан кирчүмүн, жолдош начальник. Э? Ага. А, эмне керек, эмнеге келдиң бияка? Тынччылыкпы? Жөн эле, жолдош начальник, мынабу жаңы жылга карата үйгө уруксат берип коюңузчу, үйгө барып келейин. Мону карап кой, тим эле жаңы жылга карата деп. Кайдагы жаңы жыл? Э, сен түрмөдө отурасың го, эмне? Ооба. Курортто жүрөсүңбү сен, айланайын? Сага кандай жооп? Жолдош начальник, уруксат берип коюңузчу, аялым төрөдө эле, барып көрүп келейин дедим эле, жолдош начальник. Шылтоону карап кой. Эй, сен 15 жылдан бери түрмөдө отурсаң, анан аялың кимден төрөп атат, эй, айланайын? Мен да ошону барып билип келейин дедим эле, кимден төрөп атканын, жолдош начальник. Муну карап кой. Эй, мен азыр сага жооп берсем, элестет, же аялыңы, же баланын атасын өлтүрүп койсоң, мен сага кошулуп жооп бере турган акыбалым жок эми. Жа, жолдош начальник, жок, андан эч коркпоңуз, мен пистолетти ушул жерге таштап кетем, жолдош начальник. Мына. Муну каяктан алып жүрөсүң? Кайдагы пистолет бул? Баягы 2010-жылкы жоголгон оружиялардын бирөө менде да, карасаңыз, жолдош. Макул, коркпой. Ой, коркпоңуз, мунун номерлерин өчүрүп койгом, эч ким таппайт, көрсөңүз. Той ата. Сен мындай айнып сайнып калган жоксуңбу? Эмне деп эле дөөдүрөп атасың, эй, Иманкулов, эй, айланайын? Жолдош начальник, уруксат берип коюңузчу, эми стройка кылып аттым эле, барып көрүп келейин. Э, сен түрмөдө жатып алып стройка кылдырып атасыңбы сен иши? Биз түрмөдө жаткандар баарыбыз эле стройка кылып атабыз, жолдош начальник. Ой, биз дегениң ким? Мурдагы биздин команда. О, силер эмне, стройка кылдырган атайын түрмөгө келип жатып атасыңарбы? Анан стройка кылып, заңгыраган хан сарайларды кылып салып, көзгө көрүнөр иш кылып койбосоң, түрмөгө бок барбы, жолдош начальник? Ой, кантип? Анан азыркы айлык менен үй сала албайсың да, жолдош начальник. Айланайын, Иманкул, сен эмне эле адамдын түшүнө кирбеген эле бирдемелерди айтып атасың, эй? Азыркы айлыкты вообще түш көрбөңүз, жолдош начальник. Азыркы айлык түшүңүзгө кирсе, ооруп каласыз. Ой, сен каяктан көрдүң бул түрмөдө жатып алып үй салдыргандарды? Ой, баарыбыз эле ошентип атабыз деп атам го. Ой, атаң, кереги жок, эч кандай болбойт. Уруксат берип коюңузчу. Кантип уруксат берем силерге, кантип берем мен, э? Элестет, мына эми биздин өкмөт, биздин мамлекет каражат кетирип, бийик бийик заборлорду куруп, үстүн зым менен чырмап, ар бир бурчту автоматчан солдаттар менен коюп, силерди эмне, тайраңдап жүрсүн, үй салып жүрсүн деп коюп койду го ушул жерге мамлекет. Жок, жолдош начальник, ичинде бизди тынч уктасын деп койгон да. Канча этаж салып аткан үйүң? Өзү төрт этаж. Өткөндө барсам, үчүнчү этажга келип калышыптыр эле. Эмне дейт? Сен качан барып жүрөсүң аяка? Өткөндө октябрда барып келдим, жолдош начальник. Сага ким жооп берди? Эч ким жооп берген жок, өзүм эле барып. Анан кантип бардың? Эч ким? Өзүм эле барып келдим, жолдош начальник. Ой, мынаны кара. А улам улам эле уруксат сурай бермек белем? Иманкулов, улам улам эле жооп сурай беремби, уруксат сурай беремби деп коесуң да дагы. Эй, муну түрмө дейт, жооп сураганга болбойт. Ушундай эле үйүңдө жашагың келип аткан болсо, кылмыш кылбай жашаш керек болчу, Иманкулов. Жолдош начальник, азыр кылмыш кылбай жашай албайсың да, киши. Туй, ата. Азыркы айлык менен кантип кылмыш кылбай жашайсың, киши? Ой, Иманкулов, мен кылмыш кылбай эле жакшынакай эле жашап атам го, мынтип эле. Зато үй жайыңыз жок да, начальник. Эми үй жай болбогону менен ишим бар, кудайга шүгүр. Пайдасы жок иштин кимге кереги бар, жолдош начальник? Жок, эми зато мен ушул иштен пенсияга чыгам, пенсия алам, Иманкулов. Халал, халал дегендей. Пенсияга чыгасыз, пенсия аласыз, зато өмүр бою квартиралап жүрүп өлөсүз да. Ойлонсоңуз, жолдош начальник, өмүр бою квартиралап жүрүп өлгөн жакшыбы же кылмыш кылып, хан сарай салып коюп, 5 жыл отуруп келе калган жакшыбы? Ойлонсоңуз. Эй, Иманкулов, бияка отурсаң, кел. Келсеңиз, бияка отурсаңыз. Иманкулов, мен сизге бир сунуш айтам, ошону сиз аткарып бересиз, хорошо? Аткарып. Билбейм, колдон келсе жардам берейин, а колдон келбесе капа болмой, жок, жолдош хозяин. Иманкулов, сиздин колуңуздан келет. Сиздин колуңуздан келет. Колду бериң, ишенбесеңиз, колду бериң. Жок, сиз биринчи айттыңыз. А кол бергенден кийин ал иш бүтүш керек. А кол бергенден кийин ал иш бүтпөй калса, косякка илинип каласың. Бул деген саясатчынын колу эмес да, ар кимге бере берген. Бул кол биздин кол да. Туура айтасыз. Иманкулов, мындай кылалычы. Экөөбүз орун алмашалы. Орун алмашканыңыз кандай? Сиз менин ордума шеф, түрмөнүн начальниги болуңуз. Мен сиздин ордуңузга барып отурайын. Ошондой кантип болсун? Болот, болот. Жолдош начальник, мен өзүм зек болсом, анан кантип түрмө башчы болом, а? Иманкулов, азыр баардыгы болот. Ойлосоң, кечээки эле министр, бүгүн зек. Бүгүнкү эле зек, кечээки эле министр. Баардыгы болот. Мен андай тартипке көнгөн эмесмин, жолдош хозяин. Бизде бир айтылды, бүттү, ал закон. Силерде түшкө чейин бир закон, түштөн кийин бир закон. Башым оорутуп эмне кылам, жолдош начальник? Уруксаат берип койсоңуз, жолдош начальник. Өткөндө барсам, үчүнчү этаждын айнектерин усталар туура эмес коюп коюштур. Ачуум келип, прорабты атып салгам. Прораб өлдүбү? Өлгөн жок, жолдош. Адам буттан өлбөйт да. Бутуңузду бери кылсаңыз, бери. Быйыл аябай тойлор көп болду, э. Көз тийбесин кыргыздардын. Кыргызстанда, айрыкча биздин Ош жергебизде тойлор аябай көп болду, көз тийбесин. Ушу тойдон бир болгон окуяны айтып берейин. Бир жаш келин врачка барыптыр да. Врачка барып, мындай жашы улуураак врачтар барбы, мен бир көрүнүп коеюн дедим эле десе, бар, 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 бар деп, чоң эле бир врачка жолуктуруп коюптур. Мынакей, мына кириңиз десе, чоң эле врач бар экен. Келип алып, арыз муңун айтып атат экен мынтип. Врачсызбы? О, менин турмушка чыкканыма бир ай боло элек. Так, эмне болду? Мен турмушка чыкканыма бир ай боло элек. Биз жолдошум экөөбүз жакшынакай эле түнү жатып эле, анан саар эле турсам, мындай пешене, мындай баардыгым эле кара чызык, кара чызык болуп кетет да, эмне экенин таппай атам. Ушуну таап бериңизчи десе, врачам ойлонуп туруп, жолдошуң эмне болуп иштейт десе, жолдошубуз, күйөөмбү? Күйөөңүз эмне болуп иштейт? Күйөөм неме, уста. Эмне деген уста? Үйдүн крышаларын жабат, ушу жыгач уста десе, күйөөңүзгө айтып коюңуз, түнү келгенде кулагына кыстырылган карандашты алып коюп жатсын, э. Концертибиздин коноктору, жалпыңыздар куш келипсиздер. Жалпыңыздарды кирип келген жаңы жылыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Сиздерге майрамды гүлдесте катары улуу залкар, ырдын пири Ырысбай Абдыкадыров агайыбыздын «Аккуулар сени сагынар» аттуу ырын аткарып берейин, кабыл алыңыздар. Ичинде күйгөн жалын бар, издесем түгөй табылар. Айланып күнгө конбосоң да, ак куулар сени сагынар. Айланып күнгө конбосоң да, ак куулар сени.